Ассалому алейкум, достор, жылкы сүйүүчүлөр, көк бөрү көрөрмандары! Тайгара, Сузак району, Тайгаранын үстү, Кулбайлуу деген жерге келдим. Бул жерде мынабул тек улактын аты экен, өтө жакшы дейт ээсинин айтымында. Мына ат тааныш болсо керек, мен бирде келип чагылган деп тартып кеттим эле. Жанагы алам деп бирөөлөр базарын бугуп коюп калып калган ат экен. Ушундай төрт беш жолу менде дагы ушу уктум да, ушундай окуя болду. Ушинтип бирөөнүн базарын бугубасаңар, жигиттер. Мынакей, достор, пулянын маалыматын мен сиздерге ат ээсинен толуктап алып берейин, анан дагы чаап да көрсөтөбүз. Алыс кетпей, ушул жерде тегеренип тур. Кел, иним, бул пуляны тааныштыралы. Бул пуля, кудай кааласа, жазга үч асы. Улак эми тек улакты ушу түшүнгөндөй эле жүгүрөт. Өтө гажырат. Өтө укчам, өтө курч экен, а? Өтө ашыкчасы менен. Айылдагы тек улактарга чабылып жүрөт дедің, э? Ооба, түтүп берет. Жакшы экен. Кайсыл жактан алгам деп аттың түбүнү? Түбү Карамарт. Карамарт. Боюна кызыгат да, иним, бою канча? Бою 1.50нүн тегереги болуш керек. 1.50нүн тегереги. Ден соолук, буту колу жакшыбы? Жакшы, полный таза. Ушу мындай тебеленген жерлери бар, бирок немеси жок. Олуттуу эме жок? Жок. Анан басмайыл тартчу жерди? Кечээ мына Сапаровкада улакта катуу тартып койгон экенмин. Жакшы. Ал кетип калат, 2 күн таң ашырса. Таң ашырганда кетет ал, а? Улагыбы? Топтон өтөр эле. Башканда жандай тартып. Улак үйрөнчөк адамдарды улак кылат да жанагы. Ооба, жаш баланы үйрөтө турган ат экен, а? Оозу кандай, иним? Өтө элпек. Элпекпи? Курулуштары жакшы. Буну 5-5ке чапса деле болгудай окшойт. Болот. Жакшы экен. Чындыгында курч өтө жакшы ат экен. Жакыныраак келсең, мен буту колунда тартып коеюн, иним, э? Туяктарыны, мына оозун ачып атса, азууларын көрүп алсаңыздар болот. Кабак кашын жакындан көрөм дегендер болсо, тарталы. Төштөрүнү чарчабай турган аттан экен да. Чарчабай. Башталганда баштайт. Бир сийдирип алса болду. Акырына чейин деген. Акырына чейин бир сийдирип алса болду. Элдер газ бербе деп кыйкырып турат только деген. Тарт оозуну, тарт. Жакшы экен. Пулянын баасы канча эми, иним? Пулянын баасы, ака, 180, жакшы эле кам бар. Улакка чаап көрүп алсын, а? Каалаган. Кааласа. Топко баргандары кандай? Бул эми ыкчам, курч, өтө ылдам экени байкалып турат. Бара береби? До конца. Ал жеткиче. Ал жеткиче. Жакшы. Бирок азыр өтө арык. Жалдар пустой да. Кичине жем берип алса жай менен. Иним, жогору бастырсаң, мен чаткактарын да тартып коеюн, анан кызыккандар толугураак маалымат жеткирип берели. Жакшы нерсе экен бирок. Баасын да уктук, маалыматын уктук. Бери көздөп, добуштап бир кое берип койсоң. Алыс кетпе. Ушу чаба бере турган ат экен да, отуруп алып. Болду, тарт, тарт, алыс кетпе. Болду, достор, мынакей бул пулянын маалыматын уктук, алыс кетпе. Кезектеги атыбыз ошол эле биздин Отор Курсан акенин чагылган атына окшогон кайман аты дагы чагылган деген атыбызды дагы бир ирет маалыматын тааныштырып беребиз. Бул атты өзү башында да айттым, тартып кеткен элем. Кардар аябай көп болгон экен. Ат ээсинен биринчи ошондон сурайын, ат ээсинен, а? Ошол жөнүндө айтчы, иним, эмне болду башында бул? Бул жаңы чыкканда телефонду тешип жүрүштү, ака. Чыгып атам, кетип атам, акча которуп коеюн дегендер деле көбөйдү. Мен баардыгына келип көрүп, анан соода кылгыла дегем да. Анан Россиядан бир бала чалган. Ака, ушуну бере калың, эртең атам чыгат. Өздөрү Кызыл Кыядан окшойт. Анан ука, келип көрбөйсүңбү деди эле, жок, ат алынды уже, эртең атам барат деп сүйлөшкөнбүз. Анан атасы эртеси келбеди, чалсам барбадыбы дейт. Келбеди десем, анда ака азыр деген 2-3 күн өтүп кетти да. 3 күндөн кийин уже берки адамдар деле чалбай калды, ал деле уже трубкасын албай койду. Ошо менен ат калып кетти, ака. Буйруп алыптыр да. Ооба. Буйруганды барат. Ооба, насип, жүгүргөндүкү эмес, буйругандыкы дейт, бирок мен дагы кайрылып айтарым, ушинтип көп жерде ушундай соодалар бугуп койгон жигиттер, ушуну абайласаңар. Бирөөгө пайда тийгизе албасак, зыяныбызды да тийгизбейли. Анан дагы, иним, муну бир ирет кайрадан жаңыртайлы эми маалыматын. Жашы жазга 5 асы болот эле, кудай кааласа. Үйүрү эми өтө эле жакшы, ачыкчасы менен жакшы. Буну акам коюп жүргөн, кунандарды эми кошуп алат деген да. Кунандарды эми кошуп алат деген ошо. Булагы ошо сиз жанакы тартканда бир чоң улакка бир чаптым эле. Андан кийин көк жаңакта чаптым. Эки үч чоң улактарда чаптым, жакшы. Жакшыбы? Улактан улакка жакшырып атабы? Ооба. Жакшы экен. Бирок мындай көрүнүшүнөн чаба турган эле ат экен да. Жакшы аттай катты ат экен анан. Бою канча, иним? Бою ошо алган бала: «Ака, боюн эсептеп бериң», — деп неме кылды эле, уровень менен тартсак, 1,58 чыкты. 1,58. Уровень ге. Ооба, уровень ге 1,58. Жакшы экен. Буту, колу, ден соолуктары жакшы, а? Таза, таза. Ошол жери жыртып алдым. Ошо. Жакшы экен. Келин. Адыш, жакыныраак кел, мен буту колун тартып коеюн туяктарына, анан биринчи могул кабак башын тартып өтөйүн. Мына жагынан сынаймын. Маңдайынан сынайм дегендерге дагы азуусу азуусун ачып атат да үстү. Мынакей. Мынакей. Төштөрүн тартып өтөйүн, туяктарын тартып өтөйлү. Бирок жанына келсең да, жакшы ат экен. Үстү дагы жакшы экен. Азыр мен миндим да. Ал минген видеомду дагы коюп коемун. Жогору баштыр, чаткактарын бир аз тартып коелу. Болду, кайрый бер. Оңго, солго кайрып көрсөтүп койсоң да болот атыңы. Болду, эми оңго. Жакшы экен. Бир кагып колуна болду. Болду, бияка кайта бер. Алыс кетпе. Болду, болду, болду. Чагылганын баасын айтайын, иним. Чагылган ошо 300. 300. Ками жакшы эле. Ками бар. Эми келип колду кармап туруп, андан кийин сүйлөшүш керек экен. Телефондо иш болбойт. Ооба, телефондо ошондой деме жерлери да бар эми. Беш кол тең эмес, ар түрлүү адам бар. Капа болбойсуң, иним, насип эми. Мына, достор, чагылганын маалыматын дагы толуктап уктук. Эгер жакса, келип көрүңүздөр, чалыңыздар, байланышыңыздар.